Дайырбек Мырза, саламатсызбы, биздин каналга кош келиңиз. Биз сизди атайын бир 2-3 суроо берип жооп алалы деп атайын чакырганбыз. Биринчи суроо кечеги 1 июндагы болуп өткөн флешмоб дейбизби, акция дейбизби, ошол туурасында. Кайрымдуулук акцияларын жасаган адамдардын бул деген өзүн пиар кылгысы келген адамдар деп көбүнчөсү жазып атышат да, ошого сиздин оюңуз. Мен интернет желелеринде талкууланып аткан пикирлерди окудум. Өзүн пиар кылып атат деген бул басымдуулук бөлүгү эмес. Саналуу адамдарда ошондой суроолор болушу мүмкүн, бирок мен окуган жокмун. Бул өзүмдү пиар кылуу максатында эмес, бул ошол эрмектин көйгөйлүү жашоосун коомчулукка алып чыгып, ага тийиштүү бийлик өкүлдөрүнүн көңүлүн буруу максатында жана анын ошол өзүнүн соода сатык иштерин бир чоңураак алкакта өткөрөлү деген эле максатта буну уюштурганбыз. Бирок биз ойлогондон дагы чоң деңгээлде өттү. Биздин флешмоб ошол иш чара максатына жетти. Биз күтпөгөн дагы белектер болду, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Жанагы гүлдөрдү сатуудан түшкөн каражаттан тышкары дагы бир ишкер Арафат аттуу мырза ага бир бөлмөлүү батир белек кылды. Эгерде биз буну коомчулукка алып чыгып, элдин көңүлүн бурбай иш чараны өткөрсөк, анда бул максатына жетмек эмес да. Ушул эрмекти жашоосун коомчулукка алып чыгуу менен биз ошол максатыбызга жеттик. Иш чара жакшы өттү, алдын ала да каражат топтолду. Ошол шарикте саткан бул 1 сааттын аралыгында бүгүн эрмектин тайнеси айтты, жалпы чогулган каражаттын каражат 122740 сом болуптур деп бүгүн билдирди. Кечээ биз сиздин жаныңызда чогулуп жүрдүк, акцияга катыштык биз дагы. Ошондо ушинтип баягы кайрымдуулук акцияларын өткөргөндөр өздөрүн пиар кылышат, же болбосо алдап кетишет, акчаны жеп коюшат деген ой пикирлер мүмкүн башкалардын мисалында айтылгандыр да. Себеби дегенде ошол акчаларды жеп койгон адамдар аз эмес да. Эми мурдатан мындай бир кайрымдуулук багытта иш чара жүргүзүп же бир фондду жетектеген эмесмин. Бул жөн эле көрүүдө ойго келген бир максаттарын болду, жакшы тилектер болду. Ошондой элдин акчасын кармагандан кийин эл талап кылганга милдеттүү, биздин берген каражатыбыз өз дарегине жеттүү депчи. Менин дарегиме которгон банк аркылуу чогулган каражаттардын баарын тизмеси менен жарыялап туруп өткөрүп бердим. Андан тышкары ошол жерде соода сатыктан түшкөн каражатты элдин арасынан 5 комиссия мүчөсүн тандап алып, биз элдин ортосунда эсептеп, ошол жерде баарын өткөрүп бердик. Жалпы элдин катышуусунда мындай шек жаралган маселе болбойт болуш керек. Эми дача суу маселеси боюнча, дача сууга самолет кулагандан бери эл арасында, дүйнө жүзүндө толтура акча чогулткандар, жана тамак аш чогулткандар, кийим кече чогулткандар көп эле болду да. Ошол боюнча сиздин кабарыңыз барбы? Канчасы жетти, канчасы жетпей калды, канчасы ортодон жеп кетишти? Эми дача суу боюнча 100 миллион сомдон ашык каражат чогулду бул эл тарабынан. Бул өз дарегине жетпей калганы боюнча да маалымат каражаттарына жарыяланып, ал тургай дача суунун тургундары бир топ жолу ак үйдүн астына келип нааразычылык пикирлерин айтышты. Кийин ошол эле маалымат каражаттарынан дача суулуктардын жашоочуларды коркутуп, ошол 25 000 сомдон бөлүп берип оозун жапты деген маалыматтар чыкты да. Эми баягы шамал болбосо чөптүн башы кыймылдабайт дейт. Ошол эл нааразы болуп келип ак үйдүн астына 3-4 ирет жолу келген, бул бир шектүү маселени жаратты. Ошол дача суудагы ата энеси самолеттин астында калып жетим калган 2 балага ошол эле социалдык түйүндөрдө анан телевизордон да айтышып аткан сиз жөнүндө. Дайырбек Орунбеков журналист ошол 2 балага батир белек кылган спонсорлорду тапкан деп, ошонун аягы эмне менен бүттү? Жакшылык жана Султан аттуу 2 бала жалгыз калды, кичинекей өспүрүмдөр. Ошол кырсык болгондон кийин мурда Рамат маркум
Алмамбет Анапияевтин бир тууган агасы Калмамат Анапияев деп. Ал оштон Бишкекке келип калды. Мен аны аэропортко жеткирип кетип атып жолдо ошол баратып дачасы кырсык болгон жерге кирдик. Анан жакшылык жөнүндө ал кабарды бүт маалыматты айтып бердим. Ал киши ошондой кандай мен жардам көрсөтөм, барып каражат, акчалай каражат котором, сен анын ата-энесине берип кой деп учуп кеткен. Кайра барып кийин мен ошол жакшылыкка квартира эле берейин деп чечтим деп ошо коомчулукка жарыяла деп мындай коомчулукка айта берсең болот деп айтты. Анан жакшылыкты ушундай үй менен камсыз кылууну Калмамат деген агабыз өзү жоопкерчилик алды деп жарыялагандан кийин эми Султанда деген кичинекей бала бар, ага да каражат ушундай спонсор таап берди деп элдер кайрылышкандан кийин кайра эле ошо Калмамат Анапиевке кайрылдым. Ал ошол эки баланы тең үй менен бир бөлмөлүү эки батир бермей болгон. Ошол күнү айткан 2018 жылы курулуп колдонууга бериле турган үйдөн экөөнү мындай кошуна кылып туруп квартирасын берем деген. Кийин өзү дагы бул боюнча маек берип расмий билдирүү болгон. Эми бул жерде баягы мен түздөн түз мен квартира берген эмесмин, бирок ошол квартира бере турган кишилердин баягы жүрөгүнө жеткирип маалыматты жеткирип ошого бир себепчи болгон. Анан кече эрмектин маселеси дагы бул мен жөнүндө азыр жакшы пикирлер да айтылып атат. Албетте баягы укканга жагымдуу, бирок мен айтат элем, буну ошо жакшы адамдардын ошо эл жардам берди, эл топтоп берди, мен жөн гана себепчи болдум бул жерде. Ошону коомчулукка алып чыгып элдин көңүлүн бурдургангачы. Эгерде ал бала боюнча маалымат албасак, анда бүгүн көмүскө да калмак. Ал 10-20 шарегин сатып оокатын өткөрө бермек да. Кече эрмектин жашоосунда чоң бурулуш болду деп эсептейм. Министр дагы өзү келип үйүнөн эрмектин башынан сылап белегин тапшырып кетти. Мындай чоң кызматтагы адамдардын көңүлүн бурдурган бала дагы баягы Кудай бир маңдайына ырыскы жазган бала болуш керек. Эрмекте өзүңүздөр да көрдүңүздөр, бир өзгөчө сүйкүмдүү харизмасы бар, элдер менен мамиле түзүүгө жөндөмдүү мындай ширин бала экенин көрдүк да. Мен ойлойм, эрмектин жашоосунда чоң бурулуш болду кече. Сиз ошол эрмекти мындан кийин дагы, бир эле күн эмес, мындан кийин дагы колдоп коштогонго кандайча айтам, сөз бердиңиз деп айтсам туура болобу? Сөз бердиңиз, анан ошол апасын тапканга кандай бир жардам берип атасыз? Эрмекти мен ошол Кудай буюрса мындан ары биздин мамилебизче алыстабайт, жакын боюнча калат. Мен андан жашоосуна өзүмдүн уулума мамиле кылгандай мамилени улантам. Апасы ошол бүгүнкү күндө дайынсыз, акыркы жолу чалган телефону дагы өчүк. Мен жакында апасынын сүрөттөрүн, паспортунун көчүрмөлөрү бар экен, ошолордун баарын Москвадагы Ички иштер министрлигинин өкүлүнө Асхат Алиев мырзага жөнөтөм. Алар ошол жактан чара көрүп апасын таап, паспортторун калыбына келтирип кайра жөнөткөнгө алар аракет кылышат, жардам беришет. Мына сиз менен келгенден бери мына кайрымдуулук жөнүндө сөз кылып атабыз да, бул нерсе биздин коомдо кайрымдуулук жактан иштер жакшы жүрүп атканын белгиси, элдер жанынтип алдагандар жок, мындай чоң чоң иш чараларды айтып атам да мен. Ошол коомубуз кайрымдуулук акциялары менен дагы бузула элек деп толук айтсак болобу? Эми коомчулукта ар кандай нерселерди күтсө болот. Чындап эле ошондой кайрымдуулук бир акциясы деп алдап кеткен фактылар болушу мүмкүн, бирок мен аны өзүмүн практикамда жолугуштура элекмин. Кече эрмектин иш чарасынан кийин ошо мындайча айтканда үч баланын үйлүү болушуна себепкер болгондон кийин көпчүлүгү сунуштап атат, мындан ары ошо кайрымдуулук менен дагы алектенсең депчи. Мындан ары
эрмек сыяктуу тагдырга туш болгон балдардын тарегин же маалыматын уксам, ушу сыяктуу бир жардам берген иш-чараларды токтотпойм. Азыр дагы ошол Дордойдо жана коробка сатып өзүнүн оорулуу апасын баккан кичинекей наристе жөнүндө маалымат айтышты. Мен ойлойм, ага да жардам беришибиз керек. Жакын карада ошол ошол баланы таап, анын кейиштүү абалын бир жакшыртууга, анын көз карашын өзгөртүүгө мындай себепчи болгонго дагы мындай аракет көрөбүз. Келгениңизге чоң рахмат, маегиңизге ыраазычылык билдиребиз. Келип туруңуз. Чоң рахмат.